30 жаштагы Курманбек Русланбек уулу тубаса угоо сүйлөө жөндөмүнөн ажыраган, ал угоосун ачар жана кийин укпай калган балдардын мектебинде окуп, кийинчерээк Борбор кылаадагы көркөм сүрөт окуу жайын аяктаган. Каарманыбыз азыркы маалда сүрөт тартып, шаар тургундарын көркөм жасалгоолору менен кубандырып келет. Ал пандемияга байланыштуу сүрөткө болгон суроо талап азайып, жалгыз киреше булагынан ажыраганын айтат. Көп жылдардан бери сүрөтчүлөр устаканасында иштейм. Акыркы жылдары пандемияга байланыштуу биздин тарткан сүрөткө болгон кардарлардын саны кескин түшүп кетти. Бул биздин чыгармачылыгыбызга жана капчыгыбызга аябай эле терс таасирин тийгизип жатат. Бирок буга карабастан мен сүрөт тартууну улантуудамын. Үйдө сатылбай турган сүрөттөр абдан көп. Менин атам биринчи топтогу инвалид болгондуктан үйдөгү жалгыз каражат тапкан менмин. Азыркы маалда кайда барып сүрөттөрүм сатып же жумуш табарын билбей турган убагым. Кыргызстанда угуу жана сүйлөө жөндөмүнөн ажыраган жарандарга айына 2800 сомдон пенсия төлөнөт. Бул каражат мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын күнүмдүк тамак ашынан артпайт. Ал тургай ага да жетпей калууда. Ал эми өлкөдөгү майыптыгы бар жарандардын басымдуу бөлүгү жумушка да орношо албайт. Буга инклюзивдик мектептин жоктугу, алардын тиешелүү деңгээлде билим албаганы жана жогорку квалификациялуу адис болуп калыптанбаганы себеп. Сегодня не имеют такого, что ли, приоритетного значения. Пандемия жана экономикалык кризиске байланыштуу кулагы укпай, көзү көрбөгөн адамдар экинчи планда калды. Бүгүнкү күндө майыптыгы бар жарандар туш болгон бир канча маселе бар. Аларды айтпай коюуга мүмкүн эмес. Бирок алар бардык жарандарда эле иштеп, билим алуусу үчүн биз ар кандай тренинг-семинарларды өткөрүп, жогорку квалификациялуу адис кылып даярдап жатабыз. Мамлекет өзгөчө адамдарга коомдук жайларда эркин жүрүүсүнө, билим берүү мекемелерге баруусуна, социалдык жана маданий иш-чараларга катышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуусуна, башка жарандар менен толуккандуу жашоосу үчүн бардык шарттарда түзүп бериши зарыл. Эң башкысы, алар бардык жарандарда эле жумуш менен камсыз болуп, эмгек укугу сакталышы керек. Бирок бул эрежелер дайым эле сактала бербейт. Депутат Дастан Бекешев жогорку кеңеш тарабынан ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн инклюзивдик билим берүү боюнча мыйзам кабыл алынганын айтат. Долбоордун негизги идеологиясы бардык балдарда дискриминациялоону жоёт. Теперь на государственном уровне. Жакын арада эле биз инклюзивдик билим алуу боюнча мыйзам долбоорду кабыл алганбыз. Бирок азыр бардык мекемелерде реформа жүрүп жаткандыктан бул долбоор толук ишке кире элек. Ошондой эле өкмөт да кол жансоолор аркылуу котормочу болуп иштеген майып адамдарды ишке алууга аларга айлык төлөп берүү боюнча токтом кабыл алды. Эми гана мамлекеттик деңгээлде угуу сүйлөө жөндөмүнөн ажырагандарга көңүл бурула баштады. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда 200 миңге жакын ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар. Алардын 30 миңден ашууну 18 жашка чейинки балдар. Айтолкун Анапиева, Самат Төлөтакунов, 5-канал.